Балдардын илимий комплекси — бул Кыргызстандагы биринчи балдар үчүн ачылган илим жана техника музейи. Мектеп окуучуларынын илимий билимдүүлүгүн арттырууга аталган комплекс ар тараптуу жардам берет. Кадыресе сабактарды, химия, физика, биология, астрономия деген сабактарды бияктан эле үйрөнүп алышса болот. Бирок бияктан кызыктуураак да. Үйдөн формула менен отуруп жатта албай атса же бир нерсе кыла албай атса же өзүнө кызык эмес болуп атса, бияктан келип туруп, биз менен ойноп туруп, түшүндүрүп берип туруп, сураган жеринен жооп алып туруп, ойноп кетсе болот да. Комплексте астрономия, физика, математика мыйзамдары боюнча иштеген 30га жакын ар түрдүү экспонаттар коюлуп, алар акустика, оптика жана магнетизм зоналарына бөлүнгөн. Мектеп окуучулары үчүн, жада калса мектепте илимий сабактарды калтыргандар үчүн кайра окуп, үйрөнүп чыгууга чоң мүмкүнчүлүк түзүлгөн. Эң негизгиси, балдардын табигый илимдерге кызыгуусун арттырып, ойнотуп да билим берүүгө болот. Мага бул жакта аябай жакканы, эки отургучка отуруп алып, эки адам ар кандай бир эле күзгүдөн эки адам көрүнгөнү абдан жакты. Балдар үчүн жаңы ачылыштарды жасап, аны менен катар табигый илимдерге болгон сүйүүсүн ойготкон комплексте кызыктыруучу жана пайдалуу атмосфера түзүлгөн. Бул жерде бул жерде кошуу. Кемитүү менен кошууга кеткенде энергия пайда болуп, свет жанат. Ар кандай эмелер болсун, но кишинин импульсу менен ошо электричество кетет. Эгер жөнөкөй музейде эч нерсени кармоого уруксат берилбесе, мында балдарга көргөн нерсесин кармап, ойноп көрүп түшүнүүгө мүмкүнчүлүк берилет. Физика, астрономия сыяктуу сабактар жана башка табигый илимдердин иштөө мыйзамдары сунушталган. Акмарал Айыпова, Алтынбек Сакиев, Таң маанай программасы.